Қадамжай районының кыргыз кыштак аймағының дейқандары ош исфана жолын тороп алышты Аға себеп аталған айылға бір айдан бері су келбейт мындан улам дейқандардың эгиндери қорап кеткен бул тұралу жетінші каналдын аймактагы кабарчысы айжамал мырзадөөлөт кызы жерінен кабарлады маалыматка ылайык дыйкандар сугат суу тартыштыгы боюнча жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнө бир нече ирет кайрылып жардам сураса да көңүл бурулган эмес кадамжай районунун акими бул маселеге кайдыгер карап жатат деген жергиликтүү тургундар бүгүн жол тосуп облус жетекчиси абдикарим алимбаевдин келүүсүн талап кылышууда кыргыз кыштак айылы кадамжай баткен райондорунун ортосунда жайгашкан айылдын өзүндө сугат суу гана эмес ичүүчү суунун дагы тартыштыгы бар буга чейин аларга бүргөндү айыл аймагына караштуу каналдан суу берилчү учурда кургакчылык болуп суу тартыштыгы жаралгандыктан бүргөндү айылынын тургундары кыргыз кыштакка суу берүүнү токтотуп койгон натыйжада гектарлаган дыйкан талаалар кургап баратат бир портер аял Баткенде тажик аялдар кыргызстанга мыйзамсыз өтіп иштеп жатат бул тууралуу акжол нишанов жазды ай баткенчилерим ушунуңарды койсоңор боло күнүгө алты жүз сомдон үч миңге жакын тажикти иштетип келгенбиз эмнеге кызылдай акчаны карматып атасыңар буларга күч керек болсо жергиликтүү элдин арасынан деле тапсаңар болот го жок дегенде кышка чейин чыдап койсоңор боло эмне үчүн ушунча жоготуудан кийин дагы деле чек ара пункттары катуу көзөмөлгө алынбай жатат бул өлүүлөрүң деген кыргыз эмес чет өлкөнүн жараны да кирген чыкканын карагыла да деп жазган нишанов ош бишкек унаа жолунда дио матис менен хонда stefagan кагышты анын кесепетинен бир адам каза болуп үч жүргүнчү ооруканага жеткирилди бул тууралуу окуянын күбөлөрү билдирди белгилүү болгондой кырсык кечээ жыйырма үчүнчү июнда кечки саат он тогуз ноль нөль чамасында аталган трассанын беш жүз кырк жетинчи чакырымында тактап айтканда базар коргон районунун бешик жон айыл аймагындагы тилкесинде орун алган аты жөнүн атагысы келбеген күбө кырсыкка оңдолуп жаткан жолдун тардығы себеп болғанын айтады. Біз жалал чарын көздөй бара жатканбыз унаа жолдун бейшик жон айылындагы тилкесинде хонда сteфаган менен дегумати сүзүшүптүр унаалар талкаланып кетиптир хонда steфаган тоголонуп эгин талаага кирип кеткенине күбө болдук менимче кырсыктын келип чыгышына оңдолуп жаткан жолдун тардыгы себеп болгон акыркы жылдары аталган трассанын маданият барпы тилкеси оңдолуп жаткандыктан уна кырсыктар көп катталып өмүрлөр кыйылууда аталган жолдун курулушу бат бүтсө жакшы болмок деди окуянын күбөсү жалал абад облустук жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынын маалыматына ылайык жабыркагандардын арасында тогуз жаштагы кыз да болгон сузак районунун бир миң тогуз жүз элүү үчүнчү жылы туулган тургуну өзүнө тиешелүү болгон дeу матиз үлгүсүндөгү унаа менен базар коргон районунан жалал абад шаарын көздөй бара жатып каршы тилкеде келе жаткан хонда steвагон унаасы менен сүзүшкөн аны бир миң тогуз жүз токсон биринчи жылы туулган ала бука районунун тургуну башкарып бара жаткан кырсыктын кесепетинен deu матиз унаасынын жүргүнчүлөрү кырк жаштагы жана алтымыш эки жаштагы эки аял тогуз жаштагы кыз базар коргон аймактык ооруканасына жаткырылган мындан тышкары ушул эле унаанын жүргүнчүсү бир миң тогуз жүз элүү бешинчи жылы туулган аял каза болгон деп айтылат маалыматта булак турмуш kg ойношу бар деп ойлогом чүйдө күйөөсү аялын тирүүлөй көмгөн аялын сабап анан кийин чуңкурга көмүп салган панфилов районунун тургуну 280 жүз сексен сааттык коомдук жумушка тартылды бул тууралуу райондук соттун өкүмүндө айтылат сот отурумунда айыпталуучу күнөөсүн мойнуна алып көрсөтмө берди 2020 жылы декабрда ал россиядан келген анын айтымында ал аялынын өзгөргөнүн байкап тийиштүү көңүл бурбай калгандыктан көзүнө чөп салган деп шектене баштаған 22 апрелде ал ачуулангандыктан спирт ичимдик ичимдигин ичкен анткени бир күн мурун анын аялынын телефонунда бейтааныш адам менен жазышуусун көргөн айыпталуучу аялынан анын көзүнө чөп салгандыгын мойнуна алууну талап кыла баштаган бирок аялы баш тарткан соттолуучу аялын бир нече жолу ургандан кийин аны алдын ала казылган чуңкурга сүйрөп барып ошол жака түртүп жиберген ал коркутуу максатында аны көмүп салган бул учурда коңшулары чуркап келип аны тынчтандырып аялды чуңкурдан алып чыгышкан ал кешик кылган ишине өкүнүп мындай иш аракетти кызганычтын айынан жасаганын түшүндүрдү жабырлануучу сот отурумунда күйөөсү менен элдешкенин эч кандай дооматы жок экендигин айтып аға қарата қылмыш ишин тоқтатуыны сұранды деп айтылат соттың өкімінді. Бұлақ факт кейджі кечээ 23 үчүнчү июнда саламаттыкты сактоо жана социалдык өнүгүү министри алымкадыр бейшеналиев кыргызстанга 50 миң доза казакстандын казвак вакцинасы алынып келерин билдирген эле бирок казакстандын вице премьер министри эралы токжанов Қазақ вакцинасы август айынын аягынан баштап гана ири көлөмдө чыгарыла тургандыгын андыктан жақын аралыкта аны башка өлкөлөргө жеткирүү жөнүндө маселе каралбагандыгын билдирди негизи министр алымкадыр бейшеналиевдин калптарына эл көнүп келе калгандай буга чейин министр президент садыр жапаров жөнүндө эки жолу калп маалымат тараткан булак fакт kg жол кайгуул кызматкерине баш бербеген айдоочу көпчүлүктүн кыжырын келтирди социалдык тармактарга тараган жол кайгуул кызматкери менен айдоочунун окуясы тартылган видео талкуу жаратты видеодо көрүнүп тургандай айдоочу кызматкердин атайын жинине тийип жатканын көрүүгө болот булак аргумент kg кечеэ кечинде жалал абад шаарында аэропортто өрт чыкты бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы билдирди кургак чөп өрттөнүп кетти өрттү өчүрүүгө бир өрт өчүрүү тобу тартылган саат үч ноль нөлдө өрт локалдаштырылды үч элүү беште толугу менен жоюлду өрттүн аянты үч гектарды түздү деп билдиришти министрликтен окуянын фактысын текшерүү пландаштырылууда учурда өрттүн себептери такталууда булак факт kg Түп районында 12 жаштағы өспірін баланы жылан шақты. Учырда аға қан керек болып жатқанын жақындары білдеріштей. Малым ұлғында 22-й үнгіні, саат 16.00 жамасында түп районының күрмөнті айылында 12 жаштағы бай ел, чарбак жакка барган кайтып келе жатканда жыланды көрбөй куйругун басып алган жылан аны дароо чагып жакындары оозун чыгарууга аракет жасап ооруканага алып барышкан дарыгерлер ага жыйырма үчүнчү июндан бери кан куюп жатышат бирок учурда донор табылбай кан изделип жатат ага тез арада төртүнчү топтогу терс кан керек болууда учурда мурду канап басылбай жатат деди алар донор болом дегендер ноль беш жүз тогуз алтымыш жети сексен тогуз он 0553-23-30 номер арқылу байланыса болады. Бұлақ медиа-центр кейджі. жогорку кеңештин депутаты алтынбек сулайманов социалдык тармактагы баракчасына ноокат районунун тоолорунда жүргөн видеосун жүктөп көпчүлүктү сергек жашоого чакырып өттү аталган видеодон сулайманов тоого чыгып төрт миң бийиктиктеги сманбай көлүнө барып музду жарып сууга түшкөнүн көрүүгө болот буга чейин ал суук аба ырайында суусамырдын суусуна түшүп жаткан видеосу менен бөлүшкөн булак супер kg садык шернияз кыргыз республикасынын франциядагы атайын жана ыйгарым укуктуу элчиси жана буунун билим берүү илим жана маданият маселелери боюнча уюмундагы кыргыз республикасынын туруктуу өкүлү болуп дайындалды бул тууралуу президенттин басма сөз кызматы билдирди тиешелүү жарлыкка президент садыр жапаров кол койду булак баракелди осмоналиев кайрат медербекович Қырғыз Республикасының Азербайджандағы атайын жана ұйғарым укуктуу елчісі болып тайындалды. Президенттік администрациясының басма сөз кызматы билдиргендей тиешелүү жарлықа мамлекет башшысы, садыр жапаров қолғойды жыйырма үчүнчү июнда манас аэропорт көзөмөл өткөрүү жайында мамлекеттик чек араны мыйзамсыз кесип өтүүгө аракет кылган кыргыз республикасынын жараны кармалды бул тууралуу укмкнын басма сөз кызматы билдирди бишкек стамбул рейсин каттоого алуу учурунда бир миң -19 тогуз жүз жетимиш тогузунчу жылы туулган кыргызстандын жараны чек ара кесметине бир миң -19 тогуз жүз жетимиш жетинчи жылы туулган жарандын паспортун көрсөткөн текшерүү учурунда паспортту көрсөткөн жаранга таандык эмес экендиги аныктала сурак учурунда жаран турцияга учуп кетүү үчүн эжесинин паспортун колдонгондугун мойнуна алды ал буга чейин турциянын миграция мыйзамдарын бузгандыгы үчүн өлкөдөн чыгарылган болчу тиешелүү иш кагаздары толтурулгандан соң кармалган жаран улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин аймактык тарамдарынын кызматкерлерине өткөрүлүп берилди булак баракелд бишкек менен ошко россия жардам катары берген 365 тонна суу май жеткирилди азыктын бул түрү 27000 жети аз камсыз үй бүлөгө берилет россия кыргызстанга дүйнөлүк соода программасынын алкагында байма бай колдоо көрсөтүп келет мисалы жазында витаминдүү ун жеткирилсе эми суу май берилди жардамды тапшыруу иш чарасына рфтин кыргызстандагы элчилиги менен бунун дүйнөлүк соода программасынын өкүлдөрү жана кыргыз республикасынын саламаттык сактоо министрлигинин кызматкерлери катышты қатышты 365 тонна суу майдын тоннасы тоннасы қампаға кампага қалғаны калганы ошко жөнөтүлдү деді. россиянын кыргызстандагы элчилигинин тышкы саясат тобунун жетекшісі артем романов саламаттык сактоо министрлигинин алдындағы со қамсыздо департаментинин директору ақтан балбаков өкмөттүн атынан разы чылық билдирди буунун дүйнөлүк соода программасынын маалыматына караганда аз камсыз үй бүлөлөр ар кандай долбоорлорго катышуу менен ун жана суу май ала алышат россия буунун кыргызстандагы дүйнөлүк соода программасынын ири донору болуп саналат акыркы он жылда дээрлик бир миллион кыргызстандыкка колдоо көрсөтүлгөн жардам мектеп окуучуларына фермерлер айылдык аялдар жана аз камсыз үй бүлөлөргө берилген булак спутник кйg түркия өкмөтү баткенде бош жаткан миң гектар жерге мөмө жемиштин бир нече түрүн өстүрүүгө жана анын түшүмүн кайра иштетүү үчүн ишкана ачууга көмөктөшөт мындай маалымат түркиянын кыргызстандагы элчиси ахмед садык доган баткенге барганда белгилүү болду министрлер кабинетинин баткендеги өкүлчүлүгү тараткан маалыматта туркия кол кабыш кыла турган каражаттын көлөмү жана аны ишке ашыра турган убактысы айтылган эмес ушул тапта баткен облусунда кыргыз тажик чек арасындагы куралдуу жаңжалда толугу менен талкаланган жүз отуз алты үй туркиянын жардамы менен курулуп жатат үстүбүздөгү жылдын жыйырма сегизинчи жыйырма тогузунчу отузунчу апрелинде жана биринчи майында кыргыз тажик чек арасында болгон соңку куралдуу жаңжалда кыргыз тараптан отуз алты тажик тараптан он тогуз адам курман болгон булак азаттык улуу британиянын кыргызстандагы элчиси чарлз скарлетт жыйырма төртүнчү жыйырма бешинчи июнь күндөрү кумтөргө барат бул тууралуу бүгүн жыйырма төртүнчү июнда улуу британиянын кыргызстандагы элчилигинен билдиришти эки миң жыйырма биринчи жылдын жыйырма төртүнчү жыйырма бешинчи июнь күндөрү улуу британиянын элчиси чарлз скарлетт башка дипломатиялык өкүлчүлүктөрдүн өкүлдөрү менен бирге кыргыз республикасынын тышкы иштер министрлигинин чакыруусу менен кумтөр кенине барат деп айтылат билдирүүдө элчилик кошумчалагандай Британияның элчилигинин командасында тұруқты эколог же токен тармағы тармагы боюнча адис жоқ болгондуктан кендин экологиялык абалы же техникалык маселелери боюнча комментарий же кандайдыр бир баа берилбейт булак келді